Жаңы баш мыйзамга ылайык, Кыргызстан ушул жылдын 5-чи майынан тарта толук президенттик башкаруу формасына өттү. Конституциянын жаңы долбоорун 11 апрелде жалпы элдик референдумга келген элдин дээрлик 80%га жакыны колдоп берген. Жаңы кабыл алынган конституция жалпы эле Кыргызстан эли үчүн кандай артыкчылыктарды бере алат? Бүгүнкү маегибизде сөз кылмакчыбыз. Көрсөтүүнү мен Динара Касымова алып барам, кутмандуу кечиңиздер менен. Анда бизге ушул жаңы кабыл алынган конституциядагы өзгөртүүлөр жана толуктоолор боюнча кеңири маалымат берүү үчүн биз атайын студиябызга чакырганбыз. Бүгүн бизде конокто Ош мамлекеттик юридикалык институтунун ага окутуучусу Тимурлан Абдипатаев. Дагы саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Саламатсыздарбы. Алгач Тимурлан мырза, ушул жаңы баш мыйзамдын жаңы кабыл алынган ушул баш мыйзам мурунку баш мыйзамдан кандай толукту өзгөртүүлөр киргизилди деги эле ушул мурунку баш мыйзамдан азыркы жаңы кабыл алынган баш мыйзам кандай айырмачылыктар бар? Ушул алгач ушул боюнча айтып берсеңиз. Рахмат. Негизинен биз эгемендүүлүктү алгандан бери аябай тез-тез өзүбүздүн конституциябызды өзгөртүүгө же болбосо жаңыдан кабыл алууга көп кадамдар жасадык да. Мунун негизинен жакшы жактары да бар. Бул деген баягы опыт, баягы жасап аткан нерселердин баардыгынан опыт алып, конституцияны жакшылап жазууга, оңдоого, жаңы беренелерди кошууга, анан баягы замандын талабына келтирүүгө бир аябай бир чоң өбөлгөтү жатат да. Бул негизинен биз башка мамлекеттерге караганда бул жактан бир алгылыктуу иштерди жасап атабыз да. Өзгөчөлүктөр эмнеде? Менин оюмча сиз баягы 2010-жылкы кабыл алган конституция менен салыштырууда айтсаңыз, баягы өзүңүз айткандай эле биз бүгүнкү күндө толук президенттик башкарууга өттүк. Бул жаңы конституциянын алкагында, кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр, 5 май күнү президент өзү расмий кол коюп, бүгүнкү күндө конституция күчүнө кирди. Бул конституциянын өзгөчөлүктөрү эмнеде? Мурдагы 2010-жылкы конституцияны салыштырганда анда биз жарым парламенттик жана президенттик форма правления деп коет. Башкарууда болчу, а бүгүнкү күндө толук президенттик форма правления деп коет, башкарууга өттүк. Бул жерде эң негизги айтылган сөз башкарууну бир колго алдык деген сөздү билдирет. Бул жерде президент толук кандуу кыргыз мамлекетинин башчысы боло алат жана ошондой эле өкмөттү да башкарат. Мурунку конституцияда президент бул андай десем жөн эле президенттик ролду аткарып сырткы саясатты гана жүргүзсө, азыркы күндө президент ички саясатты дагы, сырткы саясатты дагы, ошондой эле өкмөттүн ишин дагы жетектеп атканы менин оюмча бул биздин мамлекетке керектүү аябай бир чоң кадам. Негизинен бул жерде биз эмнени карашыбыз керек да? Конституция бул бир адам үчүн же болбосо бир президент үчүн жазылбайт да. Бул конституция бул негизги баардык элдин, баардык мамлекеттин документи. Бул конституцияны сыйлашты үйрөнүшүбүз керек. Бул конституция менен жашашты үйрөнүшүбүз керек. Жана ушул конституциядагы беренелерди так даана аткарганды да үйрөнүшүбүз керек да. Бул өтө аябай бизге бүгүнкү күндө керек нерсе. Себеби өзүңүздөр билгендей, акыркы мына саясий окуяларда дагы көбүнчө биз конституцияны мындай көңүл суртунда калтырып коюп атабыз да. Эми биз ушул буга чейин башында ушу президенттик башкарууну көрдүк, андан кийин мына парламенттик башкарууну дагы башыбыздан өткөрдүк да. Деги эле бизге кайсынысы ыңгайлуу болот экен? Анан эми ушул биздин башкаруу бир адамга топтолгондугу ушул жалпы эле эл үчүн бир жакшы бир нерселерге жол ача алат деп, элдин жашоосуна кепилдик бере алат деп ойлосок туура эле болобу? Эми негизинен мен баягы жогоруда айткандай, бул конституция биздин основной баягы баш мыйзам да. Бул мыйзамды туура так аткарсак гана мен ойлойм өнүгүү болот. Мыйзамды сыйласак гана өнүгүү болот да. Мамлекет дүйнөдө толтура мамлекеттер бар. Ошол эле президенттик форма правления менен байыгандар, өнүккөндөр. Ошол эле парламенттик форма правления менен өнүккөндөр. Бул негизи конституцияда эмес, бул адамдын өзүндө. Биздин өзүбүздүн бийликте дейбизби, биздин өзүбүздүн жогорку эшелондогу бийликте колунда болот да. Анан ушул биз карапайым эл дагы ушул мыйзам менен жашашты үйрөнгөндө гана мен ойлойм биздин мамлекет алдыга жылат. Анан эми жакшы жактарын айтып кетерим. Мурда мисалы президентке 6 жыл убакыт берилчү да. 6 жыл ичи бул өтө аз экенин бизге көрсөттү. Азыркы мыйзам боюнча президент 2 жолу
президент болот, 5 жылдан 10 жылга чейин да. 10 жылда мен ойлойм, негизинен бул президентке оңой болот, өзүнүн багы ишинде бир багыт алганга. Анан бизде бир кемчиликтерибиз бар, ар кайсы мындай президенттер алмашкан сайын, ошол 5 жылдык, 6 жылдык кылынып келген мээнетти улап кетишибиз керек да. Мурунку президенттин кылган ишин кийинки президент сөзсүз улап кетишибиз керек да. Бизде неге андай көрүнүш жок кесе болот да. Ушул жактан бир мындай көйгөйлөр бар. Деги эле ушул биздин өлкөдө ушул бардык бийликтин бир колго топтолуусу жакшыбы негизи? Эми буну өзү тарых өзү көрсөтпөдү. Кече парламенттик форма управления башкарууда деле бардыгыбыз президентке барып алдына түшүп дегендей адан сурап ал президентти дагы кайра эле ошол неформально президенттик управление алып келип койдук да. Андан көрө ачык бүгүн ачык ачыгы эле президент башкарат. Президент бардыгын чечиш керек, анан кийин ошол өзүнүн айта эле бир мөөнөтүн иштеп бүткөндөн анан президенттен сураш керек. Эмне жумуш жасадыңыз? Эмне жумуштар аткарылды? Бунун бардыгын эми бизге өзү жашоо өзү деле көрсөтпөдү мына 10 жылдын ичинде биз өзүбүз көрдүк. Кайра бизге көбүнчө биздин менталитетке президенттик башкаруу ылайыктуу. Көбүрөөк ылайыктуу экен деп эсептейм. Ушул конституциянын өзгөртүлүп аткан жаңы долбоору, сунушталып жаткан жаңы долбоору ошо кабыл алынгандан мурда бир топ талкуулар жүргүзүлдү, элдерге сунушташты. Анан ошол эле убакта баягы айтылып атпадыбы? Бул аябай шашылыш түрдө кабыл алынды депчи. Сиз юрист катары кандай баа берет элеңиз? Негизинен ошол 89 адамдан биринчи түзүлгөн комиссия иштеди. Алар өзүнүн эшигин так даана ачты, келгиле, качандар, өзүңүздөр оюңуздарды айтыңыздар деп бир канча убакыт өттү да, бир менин оюмча бир 2 ай 3 айдай убакыт өттү окшойт. Бирок негизинен ал талкууга катышуу үчүн мынагы биздин региондогу жашаган адамдар өзүнүн ойлорун кошо алган жок деп ойлойм. Себеби алар ошол жакка барыш алган жок. Анан Бишкекке барыш үчүн дагы мисалы эми балыска региондордон бир кандайдыр бир талап мындай финансылык жак каражаттарды талап кылат экен да. Ошол жактан бир көп ойлор кошулбай калды деп ойлойм. Негизинен алар дагы өздөрүнүн баягы бир жерде отура бербестен регион региондор кыдырып анча мынча ушул электораттар менен жолугушуп көп мындай эмелерди маалыматтарды алышты да. Эми кандай десем эми бул конституцияда негизинен көп адамдар көп ойлорун кошту. Менин оюмча ойлойм бул замандын талабы болуп калды. 5 октябрда болгон окуялар элдин үмүтү, эл ошону талап кылды. Эми элдин талабын аткарыш бул биринчи ирет ошол жолго коюлуп калды деп ойлойм. Жакшы эле негизинен орто бааны бере алам. Анан ушул биз ушул баш мыйзамга ылайык эми жогорку кеңештин депутаттарын мурункудай партиялык система менен эмес, мандаттык мурункудай эле ошо мандат негизинде депутаттарды аныктайт экенбиз да, эми шайлайт экенбиз. Бул кандай болот эми? Эми бул эки ошол неменин тең көрбөдүкпү? Эки башкарууну тең, эки шайлоонун түрүн тең көрдүк да. Ооба, бул жерде али мындай шайлоо кандай өтүш жөнүндө айтыш кыйын, себеби мыйзамдар бүгүнкү күндө чыга элек. Бизде азыр 3 мыйзам бар, шайлоонун жүрүшүн көзөмөлдөй турган 3 мыйзам бар. Ага өзгөртүү толуктуулар киришин күтүп атабыз. Бунун айырмачылыктары мындай да, бул партиялык система бизге аябай мындай жетише элек экенин өзүн көрсөттү да. Себеби биз партияны бизнеске айлантып алдык. Бүгүн бир партияда болсок, эртең кийинки партияга өтө калып, анан бүрсү күнү наркы партияга өтө калып, партиянын да бир кандайдыр бир немеси учту да, кууну учту дейинби. Мен ойлойм, негизи адам бир партияга киргенден кийин ал өмүр бою ошол партия менен өзүнүн көз карашын бөлүшүп, өмүр бою ошол идеялар үчүн күрөш керек да. Бизде эч кандай партиянын идея жок да. Бул жерде мыйзамды өзгөртүш керек. Ошол партиялар боюнча мыйзамды өзгөртсөк жакшыраак болот. Мажоритарный системада да өзүнүн минустары болгон. Аны өзүбүз көргөнбүз, тарых көрсөткөн. Бир элди, бир айылды экиге бөлгөн учурлар болгон, адамдар экиге бөлүнүп бири бирин унушкан учурлар болгон. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө жаңы бир ортодогу бир моделди түзүп чыгышыбыз керек. Ал бизге абадай зарыл да, себеби бардык нерсенин бардыгы ушул шайлоолордон башталып атат да. Бизди өнүгүп кеткенге дагы баягындай жаңы бир саясий окуялар дагы ушул шайлоолордун айынан көп башталып атат да. Ошон үчүн биз жаңы бир моделди өзүбүзгө ылайык, биздин менталитетке ылайык
жаңы избирательный шайлоо системасын талдашыбыз керек. Мына эми ошол конституциябыз биздин баш мыйзамыбызда кабыл алынды. Эми ага ылайык ушул кодекстерге дагы бир топ өзгөртүү киргизиши керек экен да. Бул эми канча убакытта киргизилип, эми бул кабыл алынды, эми канча убакыттан кийин ушул кодекстерге өзгөртүү киргизилип, качан иштеп баштайт эми? Мен ойлойм, негизинен бул тез эле болот, анткени биздин баягы мыйзамды иштеп атканда бир атайын кызматтар бар болсо керек. Эми жогорку кеңештин аппараты бар, жогорку кеңеш өзү бар. Ошол эле бүгүнкү күндө мыйзам чыгаруунун көп инициаторлору көп болуп калды. Президент тараптан чыгарса болот, ошол эле эл тараптан да чыгарса болот. Буну биз жапа тырмак чок иштешибиз керек да. Буну бир атайы бир адам бизге кылып бербейт да. Буну эл, коом бүгүнкү күндө мен ушу убакыттан пайдаланып айтат элем, ушул баардык биздин республикада жашаган баардык юристтерди чакырат элем, ушул бир столго тегеренип, ушул жаңы жакшы мыйзамдарды талкуулоого, жазганга аракет кылсак аябай бир сонун жакшы иштер болмок да. Мына сиз деле өзүңүздөр ошол конституциялык долбоор талкууланып жатканда сиздер эми түштүк аймагындагы бир ошол юридикалык келечектеги юристтер даярдаган бир чоң окуу жайсыздар да. Бул багытта ошол өзүңүздөр кандай сунуштарды айттыңыздар? Ушу талкуулоо болуп жаткан учурда кайсы жерге кандай өзгөртүүлөрдү сунуштадыңыздар? Мен эми аябай сунуштар аябай көп болду. Себеби биздин коллектив аябай чоң, ар кимдин ар түрдүү ойлору бар экен. Менин жекече оюм, мен өзү негизинен ушул адамына партиялык кызматтарды бөлүшкөндөрүнө мен аябай карама каршы чыктым да. Себеби турмуш өзү көрсөттү да, коалиция түзө калышып эле партиянын лидерлери түзүлүп эле бул министр бул меники болот, бул министр сеники болот деп акыркы күндөрү мындай базардын деңгээлине түшүп кеттик да. Устукан бөлүштүргөндөй устукан бөлүшкөндөй эле болуп калды. Эми шайлоо бүгүнкү күндө бир кызматка келиш үчүн сөзсүз түрдө бир партияга шайлоого иштеш керек болуп калды да. Анын кереги жок экени мына турмуш өзү көрсөтүп атат да. Мен ойлойт элем, ушул нерсени жокко чыгарыш керек эле. Ошону айттым. Ушул кабыл алынды, киргизилдиби сиздин сунушуңуз? Кабыл алынды. Билбейм эми канчалык деңгээлде кабыл алынды. Бул эми азыр форма правления өзгөрүп кеткендигине байланыштуу. Биз эми ал парламенттик система эле, биз бул жакка өтүп кеттик да. Анан кийин көп сунуштар мындай кыйыр түрүндө өзгөрдү да. Мисалы госкадровый службанын дагы күчөтүш керек болчу. Ар бир кызматка баргандар сөзсүз түрдө ошол резервде госкадровый службада туруш керек да. Чоң кызматка баргандар, конкурстар ачык жарыяга чыгыш керек. Эми буну бул комиссия секин-секинден баягы керек жерлерин алып, керек эмес жерлердин көбүн кыскартты деп ойлойм. Ушул жаңы баш мыйзамга ылайык мамлекет башчысы дагы баягы жергиликтүү кеңештин таркатып анан ошо райондун башчыларын дайындоого дагы бир топ укуктуу болуп калат экен да. Анан бул негизи эле ошол жергиликтүү бийликтин иштөөсүнө канчалык деңгээлде шарт түзө алат? Эми бул жерде мындай да, бизде мамлекетти куруу деген бир илим бар да, строение государства деп коет да. Ал сөзсүз керек да, бир вертикаль власти деп коет да. Ушуну сөзсүз курушубуз керек да. Анан президент өзү ишенген, өзү тандаган адамды, кадрды дейбизби, ошол жерге дайындаса, мен ойлойм, ал жергиликтүү ошол өзүн өзү башкарууда жетекчи дагы президенттин саясатын түз туура жүргүзөт да. Азыр биз үйрөнүп калбадыкпы? Эми ар кимибиз, кимибизден туугандарыбыз көп боло калып эле ошолор барып өздөрүнүн кызыкчылыгына иштеп Кыргызстан майдаланып бөлүнүп кетти да. Андай болбош керек да. Государственный бир мамлекет башкарууда бир определенный бир мындай иштеш керек да. Бир саясат жүрүш керек. Ар түрдүү ойлор болбош керек. Анан 5 жылдын ичинде же болбосо 10 жылдын ичинде анан бир жыйынтыкка чыгарышыбыз керек да. Бул менин оюмча туура кадам. Азыр эми ошол район жергиликтүү кеңештин депутаттары анда ошол башчыларды дагы даярдай албай калышты да. Эми алар кандай кызматтарды аткарууга гана укуктуу болуп калышты? Эми жергиликтүү кеңештин депутаттары өзүнүн кызматын аябай мындай жакшы билбейт да. Алар көбүнчө баягы саясат деп барышат, көбүнчө алардын аркасында турган адамдар койдурат. Анан бир кандайдыр бир өзүнүн кызыкчылыгы үчүн барышат да, эми көбүнчө бизнестен барышат, азыр мына строй компаниядан барып атышат. Бул жергиликтүү кеңештин депутаттары кимдер болуш керек негизинен? Ал ошол өзүнүн мыйзамына ылайык жүргүзө турган иштерди жүргүзүш керек да. Ошол элдин жергиликтүү бир маселени чечиш керек да. Бизде ал саясат башкача жүрүп кетип атат да. Ошол депутат болсок, биз өзүбүздүн бир кандайдыр бир кызыкчылыктарды коргосок,
Анан баягы тааныш депутаттар, тааныш жетекчилердин отчётторун өткөрүп, тааныш эместердикин өткөрүп, мындай нарыкка берикке тартып атат да, андай бул туура эмес да. Шаар Ош, мисалы Ош шаары дейбиз, Бишкек шаары дейбиз, бир кишинеке шаар дейбизби, ал элдин баардыгыныкы. Аны мындай жапа тырмак, биригип мындай жакшы саясат жүргүзгөнгө аракет кылыш керек да. Мен оюмча ошондой. Шаардын көйгөйүн көтөрүш керек. Анан ушу парламенттеги депутаттардын санындагы 120'дан 90'го түшүрүү боюнча дагы ошондой камтылганда, анан ушул негизи эле биздин ушул чакан өлкөгө ушул сандар ыңгайлуу эле. Негизинен парламентте депутаттардын саны андай деле чоң роль ойнобойт. Ошол эле Грузияда бизде эле бизден көбүрөөк аябай депутаттардын саны. Биз депутаттарды мындай эмне үчүн депутатка барып аткандарын да көрүп атпайбызбы? Баардыгы ошол соодалашуу, саясий соодалашуу дейбизби? Жол болсо бир кандай бир бизнестерин коргоого бир модага айланганда депутат барган адам депутат айерде мыйзамды чыгаруу менен алек болуш керек да. Аны ошол заман күн ошол нерсени талап кылып атат да. Анан 90'бы, 120'бы, адан азбы, адан бир көп нерсе деле өзгөрүп кетпейт. Ал мындай бир чоң ролду ойнобойт менин оюмча. Элдик курултай дагы институту дагы киргизилбедиби баш мыйзамга ылайыкча? Негизи эле бул азыркы тапта, азыркы биздин өлкөгө ушул зарылбы негизи элдик курултай институтун киргизилиши? Зарыл, зарыл. Элдик курултайды суроо башкача турат да, элдик курултайды кантип иштетебиз, аны кантип курайбыз? Аны бүгүнкү күндө президент өзү курайт деп атабыз. Бирок кимдерден турат ал элдик курултай? Ошол чоң-чоң суроолор турат, аны бүгүнкү күндө ал суроолорго жооп жок. Аны жакын арада мен ойлойм, мыйзам чыкса, ошого жараша билсек керек. Негизинен элдик курултайдын керектиги мына кечеги акыркы мына Кемпирабат Сусактагы ичинде бир чоң көйгөй жаралып калды. Баткен кечеги окуялардагы кийинки чоң көйгөйлөр жаралып калды. Ошол эле чек ара маселеси боюнча мен ойлойм, ушул ар бир биздин булуң бурчубуздан жакшы ушул мамлекеттүүлүктү түшүнгөн, негизи ошол жергиликтүү саясатты түшүнгөн, ушул проблемаларды билген адамдардан курасак, президент алардын айткан сөзүнө кулак салса, элдик курултай аябай бир чоң жетишкендиктерди алып келет деп ойлойм да. Баары бир ушул суроо баягы эле немеге такылат да, кимден куралып калат? Биз өзү негизи кошоматчы калк экенбиз, просто эле өзгөртүп үйрөткөнбүз да ситуацияны. Анан эгер ошол президентке жаккан президенттин сөзүн сүйлөгөн ошондой адамдардан келип калса, анда мен ойлойм, бул элдик курултайдан бир кандайдыр бир жыйынтык күтүү кажети жок да. Эгерде чынчыл ошол элдин көйгөйүн көтөрөмдөн адамдардан келип ар түрдүү катмардан туруп калса, анда мен ойлойм, мындай алдыга жылыштар сөзсүз түрдө болот. Өзүнүн маанисин жоготпойт. Өзүнүн маанисин жоготпойт. Себеби ар жердин өзүнө ылайык көйгөйлөрү бар экени бүгүн айдан ачык көрүнүп калды да. И биздин ошол чоң кызматта адамдар дагы элдик курултайдан келген сунуштарды сөзсүз түрдө мындай кабыл алып, кемчиликтерди билип көргөндөн кийин ошолорду кабыл алып, ошолордун үстүндө иштесе алгылыктуу иштер жүрөт деп ойлойм. Анан ушул элдик курултай боюнча дагы, бул эми элдик курултай жогорку кеңештин ордун басып калат, өкөнүн ролу алмашып калат дегендей эле дагы пикирлер айтылып жатпадыбы? Жок, жогорку кеңеш негизинен жогорку кеңештин өзүнүн баягы задачалары бар да, булар мыйзам чыгарыш керек, анан кийин ошол көзөмөл жүргүзөт мыйзамды иштөө боюнча. Элдик курултай бул ошол элдин ичинде болуп аткан көйгөйлөрдү ачыкка чыгарат да. Мына ушул жерде ушундай проблемалар бар. Буну кандай чечебиз, кандай жол менен чечебиз? Мунун баягы биздин өзүбүздүн салтыбызга ылайык, өзүбүздүн илгертеринен мындай аксакалдардын кеңешин угуп жүргөнбүз да, эми көптү көргөн көп билет, көп жашаган адамдар көп билет дегендей, бул ошол чоңураак жаштагы адамдардан турса маанилүүрөөк болот. Маанилүүрөөк болот. Анан ушул эле биздин баш мыйзамда адам укугу, эркиндиктери туура сакталып корголгонбу? Анткени мына кыздарды алага ачып, анын аягы жаман мындай өкүнүчтүү, кайгылуу болуп аяктап жатат. Анан ошол эле убакта жаш балдарга дагы зордук зомбулуктар да көбөйүп атат. Ушулардын жазасы дагы күчөтүлүп, ушул маселелер да каралганбы? Мына соңку күндөрү аймактарда уурулуктар дагы күчөп атат. Бунун баардыгы бир мындай субъективдүү бир нерселерге тиешелүү да. Мисалы айтайлы, бүгүнкү күндө кыз ала качуу аябай бир чоң проблема чыкты да.
Эмне себептен чыкты ошол проблема? Каяктан чыкты? Жазалар бар. Жазалар түзү келе. Негизинен баягы элдин тарбиясы дейбизби, элдин дай бир башка жакка кеткендиги байкалып атат да. Эми кызак алуучулар бул кылмыш экенин баардыгы анык. Баардыгыбыз билебиз. Но бирок салт экенде эле, адеп эле ушуну биздин жаш балдарыбыз дейбизби, ошол нерсени колдонуп bir kandaydır bir caman işlerge barganı bu ayavay tragediye de. Anan yaş baldarga zombuluk bolotkanlığın sebebi men oylayım. Bizden oşol ateneler, oşol yaş baldardı karotkan üyblülür, oşol baldardı bala bakçalara bir albağındığın sebebinin de. Negizi bayağı oğur ekonomikal kırdalda adamlar yüğünde işte ve tim böyle bayağı pedagogikal abrazanası yok bolsa kişinin мындай психологический жактан бир неме болуп ошондой зомбулуктарга жол берип коюп атышат да. Анан өзүнө келгенде ал кеч болуп калат да. Аны ошол бала бакчаларды көбүрөөк ачып, көбүрөөк иштетип, ошол балдар колунда барбы, колунда жокпу, негизинен балдардын бардыгын биз ошол бала бакчаларга жайланыштырып, билим тарбияге өткөрүшүбүз керек. Бул биздин бүгүнкү күндө коомдун талабы. Ал үйдө отурган адам менен ал баланы тарбиялаш өтө кыйын да. Муну коомдогу өзү биз өзү негизи коомдогу тарбиялашыбыз керек. Аны атайы окутулган мугалимдер, эжекелер, булар силер тарбиялаш керек да. Мына ушул 20 жылда болуп аткан нерсенин бардыгы бүгүнкү күндө бизге чоң көйгөйлөрдү жараткан ушул. Анан биздин өлкөдө ушул сотторго ишенбөөчүлүк, аларга баягындай алардын ишине көпчү нааразычылыктар дагы көп орун алат эмеспи? Анан эми ушул баш мыйзамда, биздин жаңы өзгөртүлгөн баш мыйзамда ушул соттордун иши боюнча да кандай өзгөртүүлөр, кандай жаңылануулар киргизилди? Эми баш мыйзамда негизинен чоң конституциялык сотко, Верховный сотко өзгөртүүлөр кирди. Мурда конституциялык сот Верховный соттун карамагында эле конституциялык палата болуп айтылат эле. Азыр эми андан бөлүндү. Эми негизинен ошол кызматка барган адамдар баягы өзүнүн жумушун аткара албай атат да. Конституциялык палата аябай бир чоң иштерди жасаса болот эле, бирок алар өзүнүн ишин аткара алган жок да. Бийликти карап отура беришти, баягы убакытты созуп отура беришти да. Көп нерсени мындай спорный моменттердин баардыгын конституциялык палата өзү жыйынтык чыгарса болот эле да. Мен ойлойм, эми бүгүнкү күндө конституциялык палатанын отделине бөлүп Верховный соттон сырткары чыгарганы жакшы болду. Эми баягындай мыйзамдар тирешип калган учурда биз көчөдөн бир кандайдыр бир неме издебестен, жооп издебестен ушул конституциялык палатадан издешибиз керек да жоопту. Конституциялык палата айтыш керек. Мына мисалы бир эле айтайын, азыркы иштеп аткан жогорку кеңеш жөнүндө аябай бир чоң көйгөйлөр жаралды. Туурабы? 5 жылда кетиш керек болчу, анан тийинчи керек болчу, булар легитимдүү жок. Ушуну бир эле конституциялык палата өзү эле бир чечим чыгарып токтотуп кое турган иш эле да. Негизинен алар андай иштерди аткара алган жок. Ушул сотторго ишенбөөчүлүктүн дагы бир кандайдыр бир жөөлүү себептери бар да. Себеби көз карандысыздыгы да. Көз карандысыздыгы бар. Анан ошол иштеп аткан соттор саясатташпаш керек да. Алар саясаттан сырткары болуш керек. Негизинен бизде саясатташуу аябай бир күчөп кетти деп ойлойм. Ошон үчүн элдин дагы андай сотторго болгон нааразычылыктары орундуу. Эми ошондо көз каранды боло алабы эми? Көз карандысыз боло алышабы? Эми көз каранды болуш үчүн бул дагы ошол биздин президенттен да көп нерсе зависит этет да. Ошол биз президент сотторго көбүрөөк мындай басым жасабаса мүмкүнчүлүк бериш керек да. Анан ошол эле биздин баягы чоң чоң кызматтагы адамдар дагы сотторго негизинен баягындай чалып ушул чечимди андай чыгарып берип, мындай чыгарып берип, анан митинг кылып бара калып соттун зданиясында митинг кылгандар ошончо толтура да. Ошентип эптеп давка кылып атат да. Эми ушундай нерселерди жок кылып сотторго көбүрөөк баягындай көз карандысыздыкты обеспечтетип беришибиз керек да. Алар көз каранды болбош керек бирөөдөнчү. Өз алдынча чечим чыгарып алар өз алдынча алардын коопсуздугун, алардын бүт немелерин мындай карап беришибиз керек да. Анан ошондо мен ойлойм соттор көз каранды болушту. Мисалы азыр эми биздин соттор ушул жогорку бийлик органдарынан көз каранды болбосо анан өз алдынча чечим чыгарат деп айтканга толук мүмкүнчүлүк барбы? Анткени биздин соттордун арасында аябай баягы паракорчулук анан кийин коррупциялык иштер аябай көп эмеспи? Туура, эми соттордун арасында паракорчулук бар. Албетте бардыгы эмес, эми бар.
Эми бул жерде бир чоң бир реформаларды күтөбүз да. Баягы сотторду тандоо кеңешинде дагы аябай бир бүчүлүштүктөр кетти да. Эми мен ойлойм, ушул тандоо атканда сотторду негизинен ишке, кызматка дайындап атканда аябай бир мындай көңүл тандоону бир жакшыраак жүргүзүшүбүз керек да. Анан кийин адам экенбиз да, эми баягы человеческий фактор, берк адамдарыбыз токтой албайт экен да, эми ушул өзүн кылган ишин түшүнбөй эле, токтой албай эле бизнеске айландырып атат да. Бул соттун иши негизинен юриспруденция, бул акча менен бизнеске вообще жакын жолобош керек, саясатка аралашпаш керек. Аралашпаш керек да, ушуну туура бөлгөнгө аракет кылышыбыз керек. Анан кийин ротацияны көбүрөөк жасаш керек. Мен ойлойм, ушул түштүктөн чыккандарды көбүрөөк түндүккө, түндүктөн чыккандарды түштүккө көбүрөөк аралаштырып иштетсе, ошодон көбүрөөк эффективдүү ошондой болот. Алими, ушул биздин баш мыйзам аябай жакшы жазылган, бирок ошол жазылгандай болуп иштебейт деген дагы пикирлер көп эмеспи? Буга сиз пикириңиз кандай сиздин? Мен мындай да пикирим. Буга чейин аябай бир баш мыйзамдарды окуп, аларды студенттерге үйрөтүп жатып, көп бир минустарын көрөбүз да. Мисалы айтайлы, азыр эми айта берсем, убагында ошол өзү президент, мурунку президенттер убагында ошолор өздөрү баш мыйзамды бузганга барышканда, анан ошол маалда аларды эч ким сиз ушул баш мыйзамды бузуп атасыз деп эч ким айта алган эмес да. Алар өздөрүн күнөөсүн да мындай мойнуна алган эмес да. Но кийин убакыт өткөндөн кийин ал ошол нерсе бир чоң көйгөй болуп, проблема болуп ошол эле президенттердин башына иш түштү да, чоң иштер түштү. Азыр өзүңөр көрүп атасыңар, мурунку президенттер каерде отурат. Ошон үчүн биринчиден президент өзү ушул баш мыйзамды сактаганга катуураак турса, өзү ушул баш мыйзамды бузбаса, мен ойлойм, калганы бардыгыбыздагы бузбаганга аракет кылабыз да. Анан президенттер өздөрү баштап эле бузуп аткан болсо, анда мен ойлойм, бул баш мыйзамдан жыйынтык чыгарыш кыйын. Рахмат агай, биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Келип маалымат бергендигиңиз үчүн, ушул баш мыйзам тууралуу кеңири маалымат бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик, аман болуңуз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер биздин кезектеги маегибизге күбө болдуңуздар. Эскерте кетейин, бүгүн биздин студиябыздын коногу Ош мамлекеттик юридикалык институтунун ага окутуучусу Тимурлан Абдипатаев болду. Ал эми кызматта Динара Касымова болдум. Кийинки эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.